Ундай оборудованияларыбыз бар. Каракалдагы сүттү кайра иштетүүчү заводдо быштак, сыр, май жана башка сүт азыктары өндүрүлөт. Учурда завод Евразия экономикалык биримдигинин талаптарына толук жооп берет. Бирок чыгарылган азыктар азырынча ички соода түйүндөрүнө гана жөнөтүлөт. Завод жыл сайын жабдыктарды жаңылоо сапатына басым жасоого аракет кылууда. Эми жылдан жылга өнүгүп келебиз, Кудайга шүгүр. Бир жаңы-жаңы оборудованияларды алып келип алмаштырып атабыз. Россиядан алып келип атабыз, Турциядан алып келип атабыз, анан Италиядан алып келип атабыз оборудованияларды. Андан кийин жумушчу орундар дагы кичине көбөйүп атат. Сотсон төлөп атабыз убагында, налогду төлөп атабыз. Сүт дагы көбөйүп келип атат. Сүттүн кымбатына карабастан ушул аракет кылып иштеп атабыз. Жумушу оор эле, технологияны сакташ үчүн биз көп аракеттер жасайбыз. Тазалык керек эң биринчи. Дайыма жууп туруш керек. Анан бүт жанагы технологический процесстерди нарушать этпей иштешибиз керек. Талапка ылайыктуу. Азыр жана ISO 22 ошол проекттен өткөнбүз. Ошол ISO проекттин бардык талаптары боюнча биз дайыма ушуну сактап иштеп келебиз. Оор жумуш. Завод азыркы тапта сүт азыктарын чыгарууда бардык эл аралык талаптарга жооп берген уруксат кагаздарга ээ болгон. Быйылкы жылы Турция жана Италиядан заманбап жабдуу сатылып алынганы чыгарылган продукциянын сапаттуу болушуна толук шарт түздү. Итальянский оборудование. Мунун ичинде бардык сүттөн кефирдики, йогурттуку, сыр жасаса да болот, бардык функцияны ушул оборудованиянын ичинен жасайт да. Өзүнүн температурна режими бар. Өзү бүт процесстердин баары ушунун ичинде болот. Оборудование аябай кымбат. Бирок жумушчулар уже көндү буга иштетип, өзүлөрү чыгарып уже көнүштү. Ишкананын айрым продукцияларына суроо талап жогору. Мына мурики момдай логотип менен чыгарабыз. Бул чечил. Чечил. Технологиясы оор эле. Аябай көпчүлүк ручной. Анан эми азыр автоматизировать этип иштетип атабыз. Адегенде кол менен жасачу азыр эми жакшы жеңилденип калды. Анан жанагында көрбөдүңөрбү чой. Чойгондон кийин андан кийин өрөт, өрүлөт. Өргөндөн кийин андан кийин анан мооруки оборудованиянын ичине кирет. Бул деген германский оборудование. Нес деген германский оборудование аябай кымбат. Мунун иштөө процесси мындай да, опилканы, мисалы үчүн опилка менен карпиш кетебиз да. Аны Россиядан алабыз. Атайын жанагы бруктун опилкасы, анан өзү жашылчалардын ар кандай растенияларынан жасалган мындай кымбат опилкалар да мындай. Мына мындай опилкалар. Ушундайды Россиядан алып келебиз да, анан бул автоматизированный. Өзү эле бул жерден капситетилет. Капситетилет да. Бул чечилге даярдап аткан кезде эң негизги технологиясы бул эч нерсе мындай. Ката кетирбеш керек да. Эң туура уютуп, туура сүттү жылытып, аны туура уютуп, туура уютулган сүттөн жакшы брынза чыгат. Анан ошол брынзадан биз чечил чойгонго киришебиз. Чечилди чоюшат. Өзүңүздөр көрүп тургандай, андан кийин чойгондон кийин биз аны рассолго салабыз. Туз. Туз рассолуна салабыз да. Ал туз рассолу дагы өзүнүн эмеси болуш керек да. Проценти, туздун проценти менен салабыз. Алга дагы өзү кечке мындай көпкө кармабаш керек. Өзү убагында алып аны эгер көбүрөөк таштап койсок, ал аябай мындай пересоленный болуп калат дагы биздин алуучуларга жакпайт. Ошон үчүн бардык нерсесин каттап карайбыз. Быйылкы жылы сүт заводу дагы кеңейтүүнү максат кылууда. Муну менен жаңы жумуш орундары пайда болуп чыгарылган продукциянын көлөмү көбөйөт. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ысык Көл облусу.